Ак Ордо 2ден баардык шарты бар болгон ушул үй 78 000 долларга сатылат. Жакшы жери, участок төрт бурчтуу, туура формада, төрт тарабынан забор, кызыл китеп, туугандар, техпаспорт баары ээсинин колунда. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу үйгө баруу үчүн сиздер, туугандар, Акунбаева Жанат агай үйгө чейин кесипсен, бир аз батышка жүрсөңүздөр, 13 автобустун конечный Көк Жайык, Акунбаева кесип, ошол жерден оң тарапка бурулсаңыздар, Ысык Көл көчөдө үй жайгашкан. Ак Ордо 2 болуп калат, туугандар. Акунбаева, Көк Жайык, анан бир аз жүрсөңүздөр, Ысык Көл, Көк Жайык көчөсү кесилишет. Ысык Көл көчө менен келесиздер. Келсеңиздер, оң тарапта мондай толук бүт элек үй. Ушул бүт элек үй менен бул үйдүн ортосунда мондай заезд. Заездден киргенде оң тарапта сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Дарек Ысык Көл көчөсү 43/1 даректе жайгашкан. Яндекс же 2ГИСтен карап көрсөңүздөр болот. Мынакей бул үй, туугандар, участогунун аянты 5 соток. Эң эле түштүк чек ара, мынакей, туугандар, могу жерден башталат. Бул жерде көмүр канасы, сырттан дагы көмүрдү киргизсеңиздер болот экен. Түндүк чек арасы болсо, бул забор бүткөн жерге чейин. Участоктун төрт тарабынан, туугандар, бийик забор менен тосулуп, көчө тарабынан мынакей сүрүлүп ачылып алган дарбазасы жана ошондой эле калиткасы орнотулган. Электр энергиясы, суусу бар, туугандар, отопление, паровой отопление. Короосуна киребиз. Алды тарабында дарбазадан киргенде машина койгонго жайы, ары жагында кенен бош жери, кошумча курулуш кыласыздарбы, башка кыласыздарбы. Участогу 5 соток жана ошондой эле бул жерде кызыл кирпичтен салынган, узун туурасы 11,70ке 9,80 болгон ушул үй, туугандар. Алды тарабында мынакей гүлдөр, жашыл зоналары. Документтер боюнча кызыл китеби, керектүү документтин баары бар. Анан үйдөн сырткары мынакей көрүп турасыздар, бул жерде кенен бош жери, сырткы ажаткана жана айткандай төрт тарабынан забор. Үйдүн бул чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Мынакей негизги кирүүчү эшик бул жерде жайгашкан. И бул жакта бошоккана, дагы ал жагында көмүркана. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Силерге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Бул үйдүн кире бериш прихожкасы, туугандар. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп калабыз. Бул жагында тамактануучу бөлмө, мынакей жакшы ремонт. Документ, туугандар, видеонун башында айткандай, кызыл китеп, техпаспорт баары ээсинин колунда. Алсаңыздар, келсеңиздер, карап көрсөңүздөр болот. Так, андан ары мектеп, бала бакча боюнча айтсак, азыркы учурда Тагай би, Акунбаевага барышат, ал деле жакын эле аралыкта. Жана ошондой эле бул жактан дагы бирөө салынып аткан учуру, мечиттер дагы бар. Анан бул жерде отоплениянын котелу, сиздер сырттан дагы, ички тараптан да кирсеңиздер болот. Кухнядан, туугандар, мынакей раковина орнотулуп, суусу чыгарылган. Андан ары бул эшиктен кирип көргөзүп баштайлы. Бул жерде душ, унитаз, раковина, кир жууган машинанын орду сушилкалары менен. Андан кийинки эшиктен кирсек, бул жакта, так, зал жайгашыптыр. Түштүк тараптан терезе, отоплениянын батареялары, көрүп турганыңыздардай ремонт. И бул эшиктен кирсеңиздер, дагы бир спальный бөлмө экен, туугандар, мынакей. Так, туугандар, эми сиздерге бул жерде ушундай жайы. Бул азыркы учурда летний кухня, негизи очоккондой кылып койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Ылдый тарабы стяжка болгон. Бери карай жүрөбүз. Отоплениянын котелу, сырттан дагы, ичтен дагы кире аласыздар. Бул жакта мондай навес. Үйдүн түштүк тарабында заборго чейин ушунча кенен аралык. И төрүндө жана көчө тараптан көргөзгөн көмүр канасы, туугандар. Дагы эмне маалыматы? Баасы болсо 78 000 доллар сурап атыптыр. Срочно сатылып аткан учуру. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0500 021 081, 0500 021 081. Туугандар, лайктан басыңыздар. 78 000 долларга үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.